Салам, достор, ассалому алейкум, кандайсыздар? Мына ошентип биз адаттагыдай Бишкекке эле кетип атабыз. Ала белге жабыштык. Жаратылыштын кооздугун караңыздар, туугандар. Алла Таала мына ушундай жерди бизге насип кылып койгон. Жап жашыл килемдей жайылып жатканын карагыла. Ош Бишкек жолу Чычкан Сайдан көтөрүлүп, ала белге жабышып, жогору чыгып бара жатабыз. Ушундай, туугандар, жолдун эки жагын караңыздар, жап жашыл жалаң. Жогорулаган сайын, улам жогорулаган сайын дарактардын саны азайып, алардын бойлору жепирейип, кичирейип баратат. Аба басымы чоң да жогорулаган сайын. Ошон үчүн аба басымы чоң жерде дарактар дагы жепирейип өсөт. Барган сайын алар жок болуп кетет, чөп эле калат, бийикте өскөн гүлдөр гана калат. Кийиктердин, аркарлардын оттору гана калат, чөптөр гана калат. Көрүп турасыздарбы, жайлоонун сезону дагы деле бүтө элек. Азыр жай али, күз келе элек, туугандар. Август айынын жарымына жакындап калды. Элдин малы дагы деле жайлоодо, те үстүндө уйлардын, букалардын арасынан чамча топоздордун жүрүшүн карагыла. Топоз негизи аз эле бул жерде. Анан майда мал жандыктары да көп. Жолдун эки жагында мынандай поз үйлөр тигилген. Көрүп атасыздарбы? Наркы бетти караңыздар, жакшылап караңыздар. Кааласаңыздар, мен жакындатып да көрсөтмөкчүмүн сиздерге. Тетиги малдардын жүрүшүн карадыңыздарбы? Мына суунун түшүп келатканын карагыла. Ар бир капчыгайдан мына ушунчадан суу түшүп отуруп, Чычкан Сайдагы дарыяны пайда кылып, андан нары Токтогул суу сактагычына, тактап айтканда, Нарын дарыясына барып куят. Тетигинде дагы бир кичинекей бир кучак суу түшүп жатат. Болгону кыска эле жерден түшүп атат. Көрүп атасыздарбы? Мына машинаны карагыла. Эмне машина бул? Секвоя экен. Кечеги Шавкат Миромоновичтин, коңшу Өзбекстандын президентинин спортсмендерге берген белеги мына ушундай чоң унаа эле. Chevrolet эмне эле, короче, Chevrolet чоң унаа да. Мына толо бензин келатат. Кымыз турат мына жерде сатылып. Ушундай, туугандар. Мына дарактар, арчалар уже азайып калды. Ала бел, туугандар, ала бел. Субхан роббика роббил иззати амма ясифун. Күн бүркөлүп турат. Эми бул жер тоо да. Ашуу. Асман тиреген тоо. Бул жерде эми дайым жамгыр жаап турат. Ар 2-3 күндүн биринде жамгыр тамчылап турат. Мына. Мыналар уже ылдыйлап кайтыптыр малдар. Шаркыратма суусу түшөт экен сол жактан. Сол жактан шаркыратма суусу түшөт экен. Мына, мынантип ар жерге токтоп, дем алып, бошонуп дегендей адамдар жолуну уланта берет да. Фарасын жандырып алып турбу? Азыр мыйзам кандай болуп калды, туугандар? Фараны жандырып жүрүш керекпи? Биз фараны жандырбай эле кетип атабыз. Штраф салбайбы? Жана мыйзам күчүнө кирдиби, депутаттардын мыйзамы? Эл жок жерде же болбосо айыл жергесинен сырткары жерге чыкканда, мондай талаада фараны жандырбаса боло берет деген мыйзам күчүнө кирбеди беле? Ошондон көпчүлүк унаалар фарасын жандырбай калышкан да. Кышында кандай болот а бул жерлер? Мына кичине баланын ойноп отурушун карагыла. Бул жакты караңыздар. Ызылдаган боюнча чыгып кетип атабыз. Наркы беттеги жалаңды караңыздар. Бир аз сиздерге Ала Белди көрсөтүп коелу, а? Ала Белден ашканча көрсөтүп коелубу? Канча убакытта чыгар экенбиз, а? Жайлоолоп эле жүрсөң, жайлоолоп эле жүрсөң. Мынау жогорку Чыңалуудагы электр линиясын караңыздар. Бул Токтогул суу сактагычынан, Токтогул ГЭСинен бери тартылып, түндүккө кетип аткан линия. Аркы бетте бир миңдей кой жүрөт, миңдей. Бул да бирөөнүн кою да, бирөөнүн чарбасы да. Аллаға шүкір, Аллаға чексиз шүкірлер болсын, чексиз шүкірлер болсын. Субханаллах. Альхамдулиллах. Альхамдулиллах. А. О, үстүндө булуттар каптап атат. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Мына бензовоз жаман катуу келе атат го. Ушундай спускта катуу түшөбү, э? Жаман катуу келе атат. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Амин. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Жараткан Аллах кушулук кылынган Курандан жаралган соопторду Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыздын рухуна, анын үй бүлөсүнө, сахабаларга, табииндерге, таба табииндерге, Адам атадан ушул бүгүнкү күнгө чейин өтүп кеткен бардык момун мусулман бир туугандардын рухуна багыштадык. Бул окулган Курандардан жаралган соопторду бүткүл момун мусулмандардын рухуна, алардын катарында биздин өтүп кеткен чоң ата, чоң энелерибиздин, тай ата, тай энелерибиздин, жакын тууган, дос, жоро, жолдош, ата бабаларыбыздын рухуна багыштадык. Устаздарыбыздын, Чубак устаздын рухуна багыштадык. Абдугапар дамланын рухуна багыштадык. Жана башка былтыркы жылы илдеттен өтүп кеткен, кайтыш болгон устаздарыбыздын рухуна багыштадык. Жараткан Аллахым, алардын билип билбей кылган чоң кичине күнөөлөрүн өзүң кечир. Алардын жаткан жерлерин жайлуу кыл. Аллахым, өз бейишиңди аларга насип кыл. Сурактарын жеңил кыл. Акыреттерин абат кыл. Кабырларын Куран нуру менен нурдаткын, Аллахым. О жараткан Аллахым, элибизге, жерибизге, мамлекетибизге токчулук, молчулук, ынтымак, биримдик ата кыл. Аллахым, биздин мамлекеттин өнүгүп, гүлдөп өсүшүн насип кылгын, Аллахым. Жолдорубуздун оңолушун насип кылгын. Элибиздин бай жашашын, пейли кенен болуп жашашын насип кылгын. Согуштан өзүң сактагын, Аллахым. Коңшу мамлекеттер менен ынтымак ырашкерликте жашаганды насип кылгын, Аллахым. Аллахым, биздин баардыгыбыздын үй бүлөбүзгө тынчтык, ынтымак, биримдик, токчулукту насип кыл. Аллахым, балдарыбыздын, перзенттерибиздин ыймандуу, илимдүү, билимдүү, акыл эстүү болуп чоңоюшун, алардын кызмат кылышын, алардын динге, элге, жерге, мамлекетке кызмат кылышын насип кылгын, Аллахым. О жараткан Аллахым, мына бул жайлоодо жүргөн ар бир момун мусулмандын тапкандарына береке бергин, Аллахым. Алардын мал жандыгына тынчтык бергин, Аллахым. Асманыбыз ар дайым ачык болсун. Аллахым, баардыгыбыздын тапкандарыбызга канча болсо да береке бергин. Адалдан жашоону, адалдан тапкан байлыктарды насип кылгын, Аллахым. Көп-көп жакшы иштердин себепчиси кылгын. Аллахым, көп-көп иштерди, көп-көп жакшы иштерди жасаганды, кайрымдуулук иштерди жасаганды насип кылгын. Аллахым, баарыбызды алуучу колдон эмес, берүүчү колдон кылгын, Аллахым. Дуа тилектерибизди кабыл кыл, Аллахым. Ушундай дуа тилектер менен ар дайым жолдо жүрөбүз. Жолубузду ачык кыл. Ар түрдүү күтүүсүз келген кырсыктардан, бөөдө кырсыктардан, асман кырсык, жол кырсык, суу кырсык, өрт кырсык, бүт кырсыктардан өзүң сактагын, Аллахым, бардыгыбызды. Жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман ойдон, жаман колдон, жаман кадамдан, шайтандын азгырыгынан, душмандын жамандыгынан, азгырыктардан, басырыктардан, кара дубадан, көз тийүүдөн, бардык жамандыктардан Аллахым бизди жана сиздерди сактасын. Амин деп дуа кылып коюңуздар. Ар дайым ток жашайлы, дин жолунда, адал жолдо жашайлы, туугандар. Мына ошол күндөрдү баардыгыбызга насип кылсын. Баардыгыбыз бейиште Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыздын шафааты менен, аны менен коңшу болуп жашаганды насип кылгын. Жакшы дуа тилектер менен сапар улап баратабыз. Сапардагы дубаларыбызды кабыл кылгын, Аллахым. Ушул даражага, ушундай ийгиликтерге, ушундай жетишкендиктерге жеткирип жатасың, Аллахым. Өзүңө шүгүрлөрдү айтабыз. Бишкек шаарына бара турган жерибизге эсен аман барып, үй бүлөбүзгө эсен аман кайтып келгенди насип кылгын, Аллахым. Баардыгыбызды тынч кылгын, күч кубатта кылгын, Аллахым. Баардык дуа тилектерибизди кабыл кылгын, амин. Дуа кылып коюңуздар. Жамгыр себелеп баратат улам. Көрдүңүздөр, туугандар, биз мына 15 мүнөт аралыгында Ала Белдин наркы ылдый жагынан көтөрүлүп, Ала Белди ашып, ылдыйлап, Суусамыр суусун бойлоп түшүп бара жатабыз. Бул жак эми Суусамыр өрөөнү, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мал жандыктын көптүгүн караңыздар. Элибиз, Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр, бай. Жок дегенде ар бир үй бүлөдө бирден экиден малы бар, бирден экиден жылкысы бар, бирден экиден кою бар. Бизде мамлекеттин бюджети, мамлекеттин капчыгы, мамлекеттин күч кубаты алсыз болгону менен мамлекеттин эли бай. Бара бара мамлекетибиздин элибиз, мамлекетибиздин бийликтин күчү, Кудайга шүгүр, күчтүү болуп бара жатат. Ошондой болсо дагы элибиз бай, элибиз бай жашайт, Кудайга шүгүр кылалы. Мына Көк Бурумга келдик. Азыр көрдүңүздөр, стептен түшүп алып, чемирилип чемирилип бийлеп атат бир жеңем. Эми кан жүгүртүп атат ал дагы. Бул жолдо постоянно узак жолго жүргөндө сөзсүз түрдө анча мынча көңүлгө туура келген жерде токтоп, нары бери чимирилип, кыймылдап, отуруп туруп, бутка кан жүгүртүп, белди нары бери созуп, бир аз болсо чуркап дегендей физзарядка жасап жүрсөңүздөр, кан жүгүрүп жакшы кетесиздер. Ушундай, туугандар, биздин каналдарга жазылып коюңуздар. Инстаграмда баракчабызга жазылып коюңуздар. Эгерде кандайдыр бир суроолор болсо, 0558 86 00 11 номерлерине чалсаңыздар болот. Биз кээде занят болуп калышыбыз мүмкүн, анткени ар дайым чалуулар көп, линия бошобойт. Ошон үчүн сабырдуулук менен телефон чалсаңыздар, албай калсак, WhatsAppка жазып, WhatsApp аркылуу дагы жооп күтүп байланышып турсаңыздар болот. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Бизди колдоп туруңуздар, видеолорубузду зерикпей, эринбей, убакыт бөлүп, башынан аяк үзбөй, жылдырбай, кыскасы чыдамсыздык менен көрүп туруңуздар. Биз ошону каалайбыз. Ошентип иштей беребиз. Тез кабар жакшылыктын жарчысы, жолдо кетип атабыз. Ак жол тилеп коюңуздар. Амин. Көрүшкөнчө.